Ноокат району Тилабалда Айбашев атындагы орто мектептин кыргыз тили жана адабият мугалими Мадалиева Мактым. Саламатсыңар балдар? Бүгүн силер менен адабият сабагыбызды баштайбыз. Окуучулар, мен бүгүнкү сабагымды төмөнкү ыр сап менен баштагым келип турат. Мүрөктүн суусу жүн суулардай шалдырап, агып жатса мал кечпес жашыл аралда, көп арчадай өңдөн азбас болсун деп, өзүм ичпей, ичирер элем адамга. Мүрөктүн суусун ичирейин дегеним, адам деген картайгыч тура бечара. Мына, айрымдарыңар ичак эле байкадыңар. Ким жөнүндө сөз болуп жатканын? Албетте, Алыкол Осмонов. Өткөн сабактарда акындын өмүр жолу чыгармачылыгы менен таанышканбыз. Кане эмесе, өз алдыбызча эстеп көрөлүчү? Жакшы, азаматсыңар, эске салып алдыңар окшойт деп ойлойм. Ал эми бүгүн өтө турган темабыз Медин Алыбаевдин өмүрү чыгармачылык жолу жана лирикалары. Сабактын максаты акындын өмүр жолу менен таанышабыз, айрым ырларына токтолобуз, автордун тилдик чеберчилиги жөнүндө маалымат алабыз, махабат темасындагы лирикалары аркылуу сүйүү сезимин баалоого үйрөнөбүз балдар. Бүгүнкү биздин башкы каарманыбыз Медин Алыбаев. Өмүр шамын өйдөлөтүп кармагын, ар күнүңдү эл журтуңа арнагын, текке тек кетпес асыл эмгек жасасаң, ошол болот өлбөс болуп калганың дегендей. Акын жарык дүйнөдөгү жашоосунун улуу максатын, милдетин ушундайча түшүнүп, өзүнүн максаттуу да, машакаттуу да өмүр жолунун ар бир күнүн эл журтуна арнап, жүрөктөн түнүк тапкан унутулгус лирикалары, комедиялары, сатиралары, драмалар менен текке кетпес асыл эмгек жасап, кыргыз адабиятынын тарыхында өлбөс болуп жашап калды. Медин Алыбаев 1917-жылы Нарындын Жумгал орайына караштуу Чаек айылында кедейдин үй бүлөсүндө туулган. Азан чакырып койгон аты Асамидин болгон экен. 1937-жылы Медин Алыбаевдин Бактылуу жаштык деп аталган биринчи ырлар жыйнагы жарык көрөт. Китептин кириш сөзү жазган акын Кубанычбек Маликов Мединге келечекти көптү үмүттөндүргөн жаш акын деп баа берген. Анда акындын алгачкы мыкты сатиралары жана лирикалык чыгармалары топтолгон эле. Анын Маяковскийге поэтикалык отчет, публистикалык поэмасы, Курорттогу окуя, Жантектин керези аттуу пьесалары менен белгилүү болгон. Ошондой эле акын Пушкиндин, Лермонтовдун, Маяковскийдин чыгармаларынын мыкты котормочуларынын бири болуп эсептелет. 1936-38 жылдары Ленинчил жаш гезитине иштеп жүрүп, 1938-жылы советтик армиянын катарына чакырылган. 1940 жылга чейин кызмат өтөп, Ак финдерге каршы согушка катышкан. Ал эми улуу ата мекендик согуш жылдарында, андан кийин республиканын түрлүү гезит журналдарында эмгектенген. Мединдин ырлары бир жагынан терең лирикага толуп турса, бир жагынан сатиралык курч мазмунга ээ. Акын салттык сөз ыргактары менен ошол кезде жаңы калыптанып келе жаткан жаңы поэтикалык агымдардын ыкмаларын чеберчилик менен айкалыштыра билген. Анын сатиралык чыгармаларын атай кетсем, Ак чүч, Сот болгон коен, Түлкү менен Кашкулак, Бюрократ, Кошоматчы жана башкалар. Мени издесең ырларымдан табасың дегендей, Медин Алыбаевдин ырларына бир топ оюнчулар обон чыгарышкан. Алар Тяншан, Ойлончу, Кош Соңкөл, Аманат, Сага, Өз Алатоо. Келланданын Өз Алатоо деген ырын угуп көрөлү. Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, кереметтүү кучагыңда жүргөндө, көз алдыма аппак тоолор тартылар, алыс жүрүп сага көңүл бөлгөндө.
кыз жана гүл. Кызды көрдүм, кыпкызыл гүл кармаган, өзү жалгыз жигити жок жандаган, гүлү да гүл, өзү да гүл буруксуйт, биле албадым гүлүн кимге арнаган. Жыттап коет, эки жагын каранат, жапжай басат аллеяны аралап, карындаштын колундагы кызыл гүл кимге буйруп болсо керек аманат. Кыз алдына чыга келген бир жигит токтой калды, кызыкканын билдирип. Гүл жыттатчы, деди жигит шарайтты. Кыйын иш го, жаш кездеги жиндилик. Койгон жигит колдуктаба жанышпа, койгон жигит колдон гүлдү талашпа. Орой мүнөз одон өскөн окшойсуң, оозуң барбайт сени тең туз санашка. Дагы бир жигит жолдон чыкты күлмүңдөп, өзү сонун, өңү сонун бул ким деп, шар айта албай көзүн тикти гүлүнө, уяң жигит сүйгөндүгүн билдирмек. Кыйгач басты, кыз көңүлүн салбады, мурдун чүйрүп муну теңге албады. Бирөө орой, бирөө жеткен уяң деп, оолак басты, оңдоп гүлүн кармады. Кеч киргенде бирөө чыкты жолунан, бирок гүлдү сураган жок колунан. Айла кетип, кыз өзү гүл сунганда, албайм деди, гүлүң эч ак соолуган. Анда бул ырын талдап көрөлү балдар. Ырдын биринчи, экинчи куплети ырдын башталышынан кабар берет. А кийинки саптарында окуянын өнүгүшү, ал эми акыркы 4 сап бул окуянын жыйынтык бөлүгү болуп эсептелет. Ырда автор уйкаштыктын аксак формасын колдонгон. Ырдын лексикасына келе турган болсок, биринчи жолуккан жигитти автор кыйын иш го, жаш кездеги жиндилик сабы аркылуу сүрөттөйт. Бул жерде жиндилик деген сөз курчтук деген сөзгө синоним болуп түшөт. Андан сырткары, автор адабияттык каражат катары койгон жигит колтуктаба жанашпа, койгон жигит колдон гүлдү талашпа саптарында анафораны колдонгон. Бизде анафора деген сөз сап башындагы окшош сөздөрдүн же сөз айкаштардын кайталанышы болуп эсептелет. Мындан сырткары, ырда автордун жеке маанайы берилбейт. Ал эми ырда кийинки колдонгон көркөм каражат катары антитезага басым жасагыбыз келет. Адабият теориясында антитеза дегенибиз бир ойго карама-каршы айтылган экинчи ой болуп эсептелет. Бул учурда ырдын биринчи куплетиндеги гүлү да, өзү да гүл буруксуйт сабына ырдын эң акыркы сабындагы албайм деди гүлүң эч ак соолуган деген сабы карама-каршы пикир болуп түшөт. Ал эми кызга биринчи жолуккан жигит кыйын иш го, жаш кездеги жиндилик сабы менен берилип жатат. Бул ойго уяң жигит сүйгөндүгүн билдирмек деген сап карама-каршы келет. Демек, акын бул учурларда бири-бирине карама-каршы келген антитезаны колдонгон балдар. Сүйгөнүмдүн сүрөтүнө кыйнабачы жүрөктөгү жарадай, кылгырбачы койчу мени карабай, же күлүп кой, же кирпигиңди ирмечи, куса болдум сагынганым тарабай. Үн жок, сөз жок, томсоросун турасың, ыйлап улутунган баладай. Кейде бүркү, кейде жактайт кабагың, кантип сенин кыялыңды табамын, мен өзүңдү эр көкүрөп көрсөм да, ээрчип жүргөн көлөгөдөй санадым. Анда эмесе, кийинки ыларына токтолоюн. Өзүңөр байкагандай, эки ыры сүйүү темасында жазылган. Мурдагы талданган чыгармага караганда, бул чыгармада сюжеттик курулуш жок, бирок лирикалык акындын ички уйгу-туйгулары биринчи орунга чыккан. Бул ырда автордун маанайы басымдуулук кылат. Биринчи ырда автор сагынып турса, экинчи ырда автордун бушайман болгону көрүнөт. Биринчи ырда акын адабияттык каражат катарында салыштыруу колдонсо, экинчи ырда антитезаны колдонгон. Сага жайдын түнү аба салкын, ай жарык, көпкө жүрдүк го бак аралап айланып, бир мезгилде мындай сунуш киргиздиң, болду чеми түн ортосу кайталык. Дедиң дагы мага карап токтодуң, колду сундуң, коштошууга окшодуң, эсен тур деп оң колумду бек кысып, ич
жылытып жүрөгүмдү козгодуң. Кучактадым, мен сен жака ыктадым, сен ыктадың, кучагымдан чыкпадың, шолтоо кылып чочубасын дегенсип, жакаңдагы кызыл гүлдү жыттадым. Ава салкын түн ортосу ай жары, ай жары, ай жары. Көпмө жүрдүк багаралап айланып, айланып. Bir улактандай сунуш киргиздиң, сунуш бир ай киргиздиң. Болду чеми түн ортосу кайталып, кайталып, sen jakka ıhtadın, ıhtadım, ay ıhtadım. Sen ıhtadın, kucağımdan çıkmadın, çıkmadın, ay çıkmadın. Şıltolup çocuğasın degesin, degesin, ay degesin. Jakamdagı kızıl gülden çıkmadım, çıkmadım, ay çıkmadım. Мына балдар музыканын ыргагында көңүлүңүздү көтөрүп алдык окшойт. Анда эмесе сабагыбызды бышыктайлы. Бышыктоо үчүн мен силерге суроо менен кайрылгым келет. Биринчи суроо: Медина Алыбаевдин сатиралык чыгармалары кайсылар? Экинчи: 1940 жылга чейин акын кайда кызмат өтөгөн? Үчүнчү: акын канча жыл өмүр сүргөн балдар? Кана балдар, суроолорго жооп таптыкпы? Биринчи сурообуз: Медина Алыбаевдин сатиралык чыгармалары кайсылар дегенге албетте силер таптыңар деп ойлойм. Кошоматчы, Сизге айтам, Сот болгон коён, Бюрократ, Чалкан дос, Ак чүч жана башка чыгармалары бар. Экинчи сурообуз: 1940 жылга чейин акын кайда кызмат өтөгөн эле? 1940 жылга чейин аскер кызматын өтөп, ак финдерге каршы согушка катышкан. Туура таапсыңар. Ал эми үчүнчү сурообуз: акын канча жыл өмүр сүргөн? Албетте таптыңар деп ойлойм. Таланттуу акын, сатирик, драматург жана прозаик Медина Алыбаев жарык дүйнөдө 42 жыл гана өмүр сүрдү. Медина Алыбаев ушул даңазалуу өмүрүндө окурмандардын жүрөгүндө жазма адабиятыбызда түбөлүк жашай бермекчи. Үйгө тапшырма өмүр баянын окуп, ырларынан көркөм жаттап айтып бересиңер.